Tonar, срочно, срочно, срочно ушул Sanata New Rise 2 объём бензин сатууга коюлуп атат. Бүгүн буюрса 30-чу число, 8-чи ай 2023-чү жыл. Бишкек убактысы боюнча мынакей 20:07. Урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө авто сүйүүчүлөр, Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз дагы. Биз буюрса ушул силер көрүп турган автоуна боюнча бат-баттан видео обзор көргөзө калайын. Азыр Ош тарапка чыгып кетип атат. Эгер де Ош тараптан алуучулар болсо, каласаңдар Бишкектен дагы алып калсаңдар болот. Анан өзгөчө Москва шаарындагы Россия аймагында такси кызматында иштеген мекендештер үчүн мынакей бензин варианты өтө сонун. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, бензиндин баалары газга караганда 1000 доллар, 1,5000 долларга чейин айырма болот. Анан карап көрөсүздөр. Машина боюнча, сырты боюнча бир дагы точка жок экен. Көрдүңүздөр, эми ички салон боюнча мен силерге көргөзө калайын. Бисмиллахиррахманиррахим. Машина учурда бир аз чаң дагы болуп калган. Так, ички салон боюнча сиденьялары жакшы. Поликтер жакшы. Эко режим бар экен. Drive mode, подогрев водительский сиденья, кондиционер. Бар экен мультимедиа Android дисплей коюлуп тур. Бул жерден YouTube'dan дагы видео көрсөңүздөр болот. Так, арт жагы боюнча. Арткы сиденьялары дагы жакшы. Анан полу мындай резиновый экен. Көрүп турасыздар. Анан артында мындай ну кара эмне экен а? Ушундай кара темири дагы турат. Так. Арт жагы боюнча 04 Жалабатский растаможка болгон, оформление болгон, машина даяр. Сразу эле учёттон чыгарасыздар. Айдап кете бересиздер. Меткалар боюнча. Так, меткалар боюнча мына жагына эмне болгон, Исламжан? Бул дагы антенна ошондой катырылган да. Аа, болду, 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 болду. Антенна бир нерсе катырылган экен. А так, мына заводской меткасы туугандар. Көрүп турасыздар, бар жок ордунда герметиптер. Бул жагына да ошондой катырылган экен. Так, жакшы. Казан жагы тазабы? Мынакей бензин, мына жерге өзү негизи газ коюлчу эле, газды газ варианттагы машинелер. Чыкпайбы а? Так, арт жагы таза дейт. Запаскасы жок экен. Запаскасы барбы негизи? Жок а? Запаска келбейт негизи, о. Бирок меники запаскасы чечилек. Жаң азыр туугандар мен силерге көргөзөйүн. 2021 кече видеодон көргөсүздөр, азыр запаскасын көрсөтөм. Капотун ачып турам. Так, арт жагы боюнча. Сиденьялары жакшы. Так. Водительский жагы боюнча. Бул жерде полный электропакет. Блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Так, жакшы. Корректировка фара, антизанос, мультироль. Сиденьясы тытылган, жыртылган жери жок, таза. Пробеги боюнча 175243 экен. Так, жакшы. Лобойдо трещина, брешина жок. Бар жок, таза. Эми мотор жагын көрсөтөйүн. Крылосу боюнча, крылосу чечилген эмес. Болттору буралган эмес. Мотордун крышкасы дагы, капоттун крышкасы да чечилген эмес. О, подкрылникке эмне болгон? Подкрылник жарака кетип тур аны. Так, карап көрсөңүздөр болот. Лонжерон таза. Так, бул жак лонжерондо да заводской герметиптер. Меткалар ордунда. И оң жак крылосу боюнча дагы крыло чечилбеген. Мынакей көрдүңүздөрбү? Машина таза экен. Так, буюрса видеонун темасына телефон номер коебуз. WhatsApp номер коебуз. Исламбекке байланышка чыгасыздар. Баасы канча сурап атасыз? $14,000. Буюрса дагы соода кылса түшүп бересиздер. Түшүп берет. Ак светтик экен. Баллондордун, протектерлердин состояниеси көрүп турасыздар, бодрый экен. Это 60% бар. 60-70% бар. Калган жагы таза.
Жакшы, буйрса, эртең Ошко чыгат а базарга. Воскресенье Ошко базарга чыгат туганда. Жолугуп, машинени по факту көрүп, анан соода кылсаңыздар болот. $14,000 дагы түш берет. Так, эми мен көргөзөйүнбү? А? Ага. Так, биздики газ, эки объём. Мон кармап турган Исламбек. Азыр мен сизге бир нерсе көргөзсөм, таң калбай эле коёюн. Так, мына кармап турган эке. Мынакей. Заводто механик койгон бойдон турат да. Дагы бир нерсесин көрсөтөйүнбү? Мына жерде көрө бериң. Мына жерде ключу бир дагы иштелген эмес. Мына көрдүңүзбү ичине? Көрдүм, көрдүм. Завод бойдон. Бирок бул сатылды да. Так, туугандар, муну биз да ээсине бердик буйурса. 20-жылкы жылкы болчу. 20-жылкы жылкы болчу. Мындай ээсине бердик. Белый жемчуг. Буйурса, машине боюнча Исламбек кеңири чалып, байланышып көрөсүздөр. Жакшы жетип алың, ийгилик. Айла акам. Болуптур. Ака, жакшы жетип алың. Ийгилик ишиңизге. Болуптур. Бизден ыраазы болосуздар, туугандар. Буйурса, Оштон тосуп алыңыздар, машина керек болсо.